Туугандар, Бишкек шаары, Кыргызстан. Түнкү саат 1ден 31 мүнөт өттү. Анан биздин негизи офистерибиз жабылган, офистерибиз бек, эч ким жок, сотрудниктер кеткен. Ошо сиздердин кызматыңыздар үчүн деп биякта кесиптешим Нуртилек экөөбүз иштеп атабыз. Бул кесиптешим Инстаграм аккаунтун отметка кылып койгон. Нуртилекке катталып этиңиздер. Ушул жигит көптөгөн кыргызстандыктарды үйлүү кылды, менин кесиптешим. Нуртилек, кандай болуп атат кызматың, кандай болуп атат, кандай болуп атат? Саламатсыздарбы, урматтуу кардарлар! Азыркы учурда бизде чалуулар көп болгон үчүн, жазуулар көп болгон үчүн баарына жазып жетише албай атабыз. Буюрса, аракет кылып атабыз. Договорлору чыккандарды, аларды чыгарып берип атабыз. Ошол кечке чейин калып калып атабыз. Ошон үчүн, буюрса, баарыңыздар күтүп туруңуздар, баарыңыздарга жооп беребиз. Туугандар, анан эгерде телефондон сиздерге мындай катуу айтып, грубо сүйлөп, анан жакшы консультация бербеген болсок, туура түшүнүңүздөр. Бизде азыр ушундай, кандай десем, поток көп болгон себептен жетишпей калып атабыз. Туугандар, туура түшүнүп, туура кабыл алыңыздар. Эми адам болгондон кийин баарыбызда эле ушундай ар кандай ситуация болуп калат дегендей, туура кабыл алыңыздар, туугандар.